Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Райым дыйканда, достор, Өзгөндүн Шоро Башат айылында бир көк ат жаңы келип калыптыр. Мүнөздөмөсүн алабыз азыр. Бунун неге жетелеп чыгып атат, же өспүрүмбү, же жаңы үйлөтүш көкпү, азыр сурап берейин. Райым, ассалому алейкум, амансыңбы, Райым? Кандай, жакшысыңбы? Райым дыйкан, кандай жаңылык, Райым? Бул көк ат, ака. Тике көк ат келип калыптыр го. Россиядан келди. А, Россия жылкысыбы? Ооба. Бул өспүрүм эмеспи? Жазга жаңасы. А, жазга жаңасы. Бүт тишин көргөзүп койчу азыр. Сайгам, сай элекпи? Сай элек, ака. Токточу. Так. Бул кандай, өзүңө караштуу, Ырайым? Жээнимки, Замир ака. А, жээндикиби? 2 ай болду эле, алды эле, ака, буну энчи кылам депчи. Анан? Портер алып алыптыр укасы, ошого сатыш керек дейт. Уже минип үйрөтүп атабы буну? Ооба, эки үч жолу минилди, ака. Азыр ошон үчүн минбейсиңби? Ооба. Жаңы үйрөнчүгүнө байланыштуу. Жаңы үйрөнчүгүнө байланыштуу. Ат Россиянын каягынан келген? Аягын билбедим, ака. Аягын билбедиң. Бою канча? 1,60 плюс, ака. 1,60 плюс. А, жаныбар, аттын турушу мындай чекчеген, жакшы ат экен. Мингенде немеси кандай, баскандары? Баскандары жакшы, ака, эми басыштан үйрөндү. А, эми эле үйрөнүп атат. Ооба. Жегендери? Жегендери зор, ака. Зорбу? 1,60 жогору. Атты эми дагы үйрөтүш керек экен да. Тарбиялаш керек. Тарбиялаш керек экен. Азыр минбейсиң? Жок, азыр. Жөн гана жетелеп эле, а? Жетелеп эле. Эми эле үйрөнүп атат, мына жыр эле. Ама аттын турушу жакшы, көкүрөктөрү, туяктары таза. Таза, ака. Аркасын бир көрсөтүп коеюнчу. Минип көргөндө бир жеңилдигин көрөт элек, азыр сал болбой калып атат экен ошого. Мына бастырчы. Жээниң канчага коет баасын? 170 000, Замир ака. 170 000, 2000 доллар, а болду. 170 000 сом, 2000 доллар. Номерлер алдыда, туугандар, номерлерге чалыңыздар. Арзан жылкы издегендер Райымдын. Өзүңүн номериң коюла, Райым? Анысын билбейм, ака, азыр сурай. Сурап коесуң да. Болду, байланышсаңыздар болот. Соодаңарга береке болсун анда. Замир ака, рахмат. Болду. Тур коёнду нуруго.